Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Манас району Семетей айылында там сатка чыгып атат. Мекен жайы бул Семетейдеги Ажыбек татка көчөсү туугандар. Анан бул жакта ошо Первонациональный деген көчө экен да, кичинекей. Бул жака келиштин жолу бул Семетейдеги центр туугандар. Центрден светофордон бул Ажыбек татка көчөсү. Ажыбек татка көчөсү менен ушул түп тизеле ушул жака келсек туугандар. Ориентир болсо бул жакта мөлдүр тойкана бар туугандар, жолдун боюнда. Ошол мөлдүр тойканадан примерно 400 метр жүргөндө ушул жака келебиз туугандар. Ушул көчөгө келебиз, кичинекей көчө экен. Күн батыш төгөстөй кайрылган көчө экен. Анан сатыла турган үй бир экинчи үй экен туугандар. Ошол жака барабыз азыр. Мына туугандар, буйруса бир 100 метр жүргөндө ушул тамга келдик. Муну мурда чагылдырганбыз. Ал кезде кожоюндар үйдө жок болуп калып, анан көп клиенттер ушул ала албай калган экен да, ушул байланыша албай. Азыркы учурда үйүндө экен кожоюндары, баазын этегинде айтабыз туугандар. Общий аянты 15 сотик сатыла турган ушул жерчи. Көрүп тургандай дарбазасы пескоблок менен тургузулган экен, жашынакай болуп. Жүрүңүздөр, чоого көрөйүк эми. Тегерегин барына. Буйруза ушундай киргенде кенен арт там аркасында да кенен место бар экен. Ошол жактан көрсөтүп берейин, бул жакта материал да бар экен. Туугандар, там аркасында өтө чоң кенен место бар экен да. Мына билинбеген менчи. Мүмкүн да кошуп чоңойтуп койсоңуздар болот экен тамдычы. Анан эшиктин астына кирсек, бул жакта ушундай навеси бар. Навеси да көрсөтүп берип коеюн. Пескоблоктон турган. Бул жагы чоккана экен туугандар. Анан бул жерде отуруп чай ичкенге сонун экен, далда экен да. Бул жагында склад экен. Көрүп тургандай. Жаңы салынган, көрүп тургандай жыгачтардын баары жаңы. Да кыдырайык жүрүңүздөр. Анан үйгө киребиз этегинде. Ушундай тал теректер бар экен, эшиктин астында бүт көлөңкө сарайлар бар экен. Бул жакта малканагы мынакей сарайлар бар экен. Жакшы ал жагы. Анан огородун көрөйүк. Бул жакта чоң акацияларды көрүп атабыз. Отунга бай кенен жер экен, анан огород ушундай да кенен экен туугандар. Бүгүн мал байлайм десеңиздер, мал багам десеңиздер, кенен да, бул жака токойго чыгып кетесиздер. Ал жака да доступный да, жакшы экен. Огороду да кенен экен. 15 сотик негизи айылга деле өтө сонун кенен бул нерсе. Жүрүңүздөр үйгө киребиз. Бисмиллахиррахманиррахим. Мына үйгө кирип атканда бул жагы кирип аткан жери кенен экен. Анан полду көрүп атабыз, жыгачтан, мурунку эле жыгачтан. Погреб бар окшойт да. Бул жагына погреб бар экен туугандар, мына озу турат бул жагында. Бисмиллахиррахманиррахим. Киргенде мына көрүп аткандай үйдүн ичи жазалган, сонун болуп. Үйгө суу кирген экен, көрүп тургандай. Бул жакта да погреб бар экен туугандар, мына көрүп тургандай жакшы. Полный комнатам бар погреб, жакшы экен анда буйруза. Шарттары. Үйдө суу бар экен да демек, ысык суу, мустак суу. Өтө сонун. Анан печкасында көрүп атабыз темирден. Тиги тамда жылыйт, эки там. Ташкент болот экен да. Мына буйруса. Үйдүн ичи ушундай болуп жазылган. Мурункундай эле 2 кабат айнек. Анан бул жана кирсек дагы ушул жатакана комната экен да. Чакан үй бүлө үчүн жакшы экен туугандар. Буйруса. Жакшы там экен туугандар. Мурда бир тарткан ушу навес жок болчу. Бул үйдөчү, анан үйдө таза үйдө суу жок болчу да. Азыркы учурда ошо навести салыптыр, анан суу киргизген экен да. Шарттарын жакшы кылып коюптур. Ким келсе да. Баазына келсек, баазы 2 миллион сом сурап атат кожоюну. Анан айтпай койгонуна караганда ошо айтканы жакшы да, кымбат болсо да. Анткени бул баазын өзүңүздөр келтирип аласыздар. 2 миллион деп 2 миллионго кетпейт. Өзүңүздөр баазын келишип алсаңыздар болот. Сонун там экен бул. Жашаганга сонун тынч жерде. Центрга деле жакын чыгып кеткенге. Ким алса да ошого буйрусун туугандар. Байланышып баазын келтирип алсаңыздар болот. Отунга да кенен сонун. Жакшы экен.